Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 9 апрель 2024 жылы биз Ноокат шаарынын эски орус базарынын жанына келдик. Ошол жерде мына патинке дүкөн ачылыптыр, арзан экен. Кирип көрөбүз. Бизден алыстабай лайк басып, комментарий жазып койсоңуз, ошону менен бирге баарыңыздардын эртеңки айт майрамыңыздар менен куттуктайбыз өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынын атынан. Кеттик анда, кирип көрөбүз, канчадан экен патинкелер, арзан экен. Дарегин айтып кетсек, мына Ноокат жактан, Круглой жактан келип атканда сол жакта манагы заправканын жанына, Ноокат шаарындагы Гүлстан айыл өкмөтүнүн борбордук стадионунун сол жагынан, мына Кызыл Баткен жактан келип атканда оң жакта. Кеттик анда, ичкери киребиз. Бизден алыстабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Охо, арзан, арзан патинкелер. Мына келди, караңыздар, урматтуу туугандар. Бир чекеден алып көрсөтөбүз. Урматтуу туугандар, караңыздар, бүгүн айтка карата, эртең айтка карата 350 сомдон 500 сомго тандап кийип кете бересиздер. Караңыздар, мужской, женской жана катталарики, кичинелерики бар экен. Караңыздар, урматтуу туугандар, азыр адамдар келип алып жатат, адамдарды толамай болуп жатат да, акция болуп жатат экен айтка каратачы. Дареген түшүндүңүздөр, урматтуу туугандар, келип алып кетсеңиздер болот экен. Ана адамдар тандап жатат, караңыздар, урматтуу туугандар, чекеден неме кылып жатышат. Урматтуу туугандар, караңыздар, женский, мужской 350 сомдон 500 сомго чейин экен. Караңыздар, кроссовкалар жакшы, арзан, сапаттуу жана мына кроссовкалар 500 сом экен да, караңыздар. Урматтуу туугандар, караңыздар, мына сонун экен. Бул жерде бир ажеке бар экен. Караңыздар, мына 350 сом дейт, э. Жаман арзан го. Бүт обед там, обедтин пулу берсе 350 сом. Адамдар алып жатышат, урматтуу туугандар. Караңыздар. Мужской, женский бул бар экен. 1000 сом учту. 1000 сом учтан, караңыздар, мына арзан экен, 1000 сом учту экен, э. Бул али болуп көргөн эмес, а. Ноокат шаарында биринчи жолу 500 сом экен, а, жакшы. Машалла. Женский, мужской экен булар, а? А, жакшы. Келип алып кетиңиздер, арзан айтка карата. 500дөн. 500дөн экен, чекеден. Тандап кийип кете бересиздер. 500 сом шарт ташайсыздар, биздикилер көчтүн пулуну алып кете бересиздер. Дареги Ноокат шаарынан келип атканда сол жакта, Ош Кызылка Баткенге келип атканда оң жакта. Ноокат борбордук стадионунун бет маңдайында. Келип алып кете бериңиздер. Караңыздар, урматтуу туугандар. Шашылыңыздар, акция. Ноокатта биринчи жолу болуп жатат булчу. Эртең айтка карата. Патинка алайлы десек, кайсын тандашсам билбей калабызчы. Караңыздар. Урматтуу туугандар, адамдар келип кетип соода кылып жатат. Булар 300дөнбү? 300дөн, 400, 150, 300, 100 сом. Шлепкалар ham барбы? Бар. 400, 300, короче, 100 сомдон баштап шлепкалар, караңыздар. 500 сомго чейин экен, эң арзан экен да. Бул өтө женский экен. Урматтуу туугандар. Келип алып кетиңиздер. Алып шаш жетишип калыңыздар, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, ушул менен Ноокат Кабар 24 каналы сиздер менен коштошот. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Дареги мынабы заправканын Ноокат жактан келип атканда сол жакта болуп калат да, мына Кызылка Баткен Кадамжай жактан келип атканда оң жакта болуп калат, урматтуу туугандар. Келип алып кетиңиздер эртеңки. Урматтуу туугандар, эртеңки айт майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Мына ушу келип атканда заправка бар. Заправканын жанында стадион бар, стадиондун бет маңдайына келип алып кете бересиздер. Урматтуу туугандар, дайыма урматтуу туугандар, 9дан саат 6га чейин, кечки саат 6га чейин иштейт экен. Мына караңыздар. Мына. Шуңа келе бересиздер. Телефон номерин айтып койгон соң, телефон номери 0772 менен 43 43 03гө чалып келе бересиздер, урматтуу туугандар. Эң арзан. Ноокат Кабар 24 каналынан келип десеңиздер, кичине скидка кылып берет. Келиңиздер, шашып алып калыңыздар. Салам алейкум, рахматуллахи ва баракатуху. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, адамдар келип жатат, бул жерде. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Эртеңки айт майрамыңыздар мубарек болсун.